интернет сайттарынан алынган маалыматтар менен тааныштырып, эфирде сайтка саякат программасы саламатсыздарбы. Кыргызстандын Түркиядагы элчиси Ибрагим Жунусов Өзбекстандын элчиси кызматына көрсөтүлүүдө. Жунусовдун талапкерлигин Жогорку кеңеште эл аралык иштер жана коопсуздук боюнча комитети карайт. Ибрагим Жунусов 2014 жылдан бери Кыргызстандын Түркиядагы элчиси кызматын аркалап келе жатат. Өзбекстандагы мурдагы элчи Данияр Сыдыков президенттин аппаратынын тышкы саясат бөлүмүнүн жетекчиси болуп, март айында дайындалгандан бери Өзбекстанда элчилик орун бош калган. Фейсбуктагы купля-продажа «Город Ош» деген тайпада ачык эле Кыргызстандын паспортун жасайбыз, кайрылгыла деген жарыя өзбек тилинде таркап жатат. Кыргызстандын паспортун жасай тургандар Ош шаарында. Кадимкеле тайпадан Кыргызстандын паспортун мыйзамдуу жасайбыз деп сатып жатышат. Атайын органдар тарабынан көзөмөлгө алынып, элди дүрбөткөн мындай жарыянын ээсин таап, мыйзамдуу жазага тартылыш керек. Террористтерде, экстремисттерде кайдан эле кыргыз паспорт болуп калат деп анан поезд кеткен соң чачыбызды жулуп олтуруп калабыз. Бардык нерсеге убагында чара көрүш керек. Качкак Шадыевдин депутаттык мандатынын маңкасын чыгаруу мынчага созулганы гана кызык болду. Нени күтүштү? Билгендер айтпайт, билбегендер билбей эле калышты. Чоң сыр болгондо Шадыев асманды ийни менен көтөрүп жүргөндөрдөн деле эмес. Болгону куйту, кошоматчы, сууну кимдин колуна кимге качан кантип куюшту жакшы өздөштүргөн аферист. Акыры уялышты окшойт, коомчулуктан 2 ноябрда Ашпушта Шадыевдин мандатынан маңкасын чыгарып салышты. Ким эле БШК дегени да, токтото албай жүрүштү эле күтүүсүз эле токтоттук деп жар салып ийишти. Кала берсе анын ордуна келчү жаңы бир болчу Эрмамат Тагаевке мандатты тапшырууга да үлгүрүштү. Демек бир мандем болгон. Болсо мындай кадамды качан эле эл жасашмак да, эң кызыгы мандатты жулуп алышкан соң башталды. Качып партизанга айланып үн катсыз жүргөн Шадыевдин үнү бүтүп, мандатты алуу беймыйзам, мен деген сүттөй акмын, бул деген саясий куугунтук, жазган арызым жасалма деп жар салды. Буга таң калган бир бол фракциясынын чыгааны Сулайманов Шадыев кимдин башын айландырып атат. Өзү жазып бизге жөнөткөн анын арызын жасалма кылгыдай башыбыздын ордунда эле деп үстөлдү бир муштады. Кептин ачыгы бир жерине оор келгенде тырталаңдап калыптан болсо да, жабырлануучу болоюн деген эле куйтулук. Бир сөз менен качтыңбы, айбириңди намысыңды чачтың, бүттү, эми артка кайра жол жок. Олег Панкратов кайсыл бийлик болбосун айланып келип эле экономиканы тейлеген министр болуп чыга келет. Өз экономика багытында билим алган эмес. Педагогикалык институттан физика, информатика жана эсептөө техникасы адистиги боюнча биринчи диплом алса, кийин юриспруденция багытындагы жогорку билимге ээ болгон. Анын 2 жогорку диплому тең экономикага Кытайдын килеи менен жармаштырса дагы жармашпай турган тармактар болуп жатпайбы. Ушундай адам кантип экономиканы көтөрүүгө дараметтүү болмок эле. Кечээ болсо электр энергиясынын баасын көтөрүш керек деп уялбастан үн катты. Бул Бакиев учурунда дагы көтөрүлүп, Бакиевдин түйүнө ушул саясат жетпеди беле. Бакиевдин бийлиги электр энергияны көтөргөндө аярлуу катмарга колдоо көрсөтүүнү дагы иштеп чыккан. Панкратов бааны көтөрүүдөн мурун кандай негизде баа көтөрүү схемасы ишке аша турганын так айтып, элге оорчулук түшпөй турган жолун көрсөтпөйбү? Андайга жарабаса көтөрөм деген идеясынан кайтып, иштей турган экономиканы эптей алчу азаматтарга ордун бошотуп бериши керек. Сөздү кантип багат, не үчүн деген суроого башын оорутуп түшүнбөсө деле кыргыздын кечээки, бүгүнкү атка эшекке минерлери оозунан чагын буркуратып сүйлөшөт дейсиң. Тим эле оозуңо ошту каратып салат. Транспорт министрлиги жолго акы алсак, жыргализм курулат деп балп этсе, саламаттыкты сактоо министри Космос Чолпонбаев медиктердин штатын кыскартуу аркылуу 12 миллионду үнөмдөп айдан алма үзөбүз деп талп этибейди. Шутка бомбарбия деп эле олтуруп калышты баары. Медицина жаатындагы оркойгон кемчилдиктерди жамаачылабай, башынан кыраат менен оңдоонун ордуна бейтаптарды даарылап жатышкандарды кыскартуу менен ыслаат жасайм деген акылдан азап кантип келди экен башыңызга? Эң кызыгы ошол министрликтин имаратынын визиткасы болгон маңдайына илинген. Тактайдагы жазууга бир карап койсоңуз, балким башкача ойлонуп калаар белеңиз. Мурунку министрлердин бирөөсү да аны көрүшкөн эмес. Байкашпаган дагы майда чүйдө дешип. Сабаттуу болсоңуз, ошол тактайда Кыргыз ССР-нын саламаттыкты сактоо министерствосу деп жазылып турат. Ишенбесеңиз, көз айнек тагып алып туруп окуңуз. Балким ошону заманбап өзгөртсөңүз, балким ар кандай шашма популисттик кадамдардан арылаар белеңиз.
Мурдагы башкы прокурор Индира Жолдубаеванын 2017 жыл боюнча толтурган декларациясынан анын анчалык деле байлык топтогону маалым болду. Мамлекеттик салык кызматы кыргызстандык аткаминерлердин өткөн жылдагы кирешесин аныктаган декларацияларды жарыялады. Индира Жолдубаева бир жылда 852 186 сом тапкан. Карамагында үйү менен батири бар. Андан тышкары экс-баш прокурор айым жасалга буюмдары менен тиричилик техникаларында ачык жазган. Анын кымбат баалуу таштар чегерилген жалпы баасы 350 000 сомду чапчыган жасалгалар топтому бар. Ал эми анын жакындарынын үйү да, автоунаасы да жок. 2017 жылы алар үй бүлөлүк бюджетке эч кандай каражат кошушпаган. Ички иштер министрлигинде интрига токтобой койду. Коомдук тартипти көзөмөлдөп, укугубузду коргойт деген мекеменин өзүндө абал кырды бычак. Коллективде иш атмосферасы жакшы эмес. Ынтымак ыдырап, эки жаатка бөлүнүп, тереңдеп жатканы кеп болууда. Буга министрдин орун басары Сүйүн Өмүрзаковдун министр болууну кыялданган сасык оюндары себепкер экени айтылууда. Башкача айтканда министр Кашкар Жунушалиевди тоготпой өзүн билемдик кылып, интрига менен алек болуп калганы милиция кызматкерлери тарабынан сынга алынууда. Мына жакында Баткенде Шамбет Сайгенине байланыштуу чыккан чырда. Милиция кызматкерлери кытайларды коргошуп, улгайган энелерди дыркырата сүйрөшүп, коомдун жарасын тырмады. Мындай элдин безине тийген ишти Сүйүн Өмүрзаков атайды. Уюштурган айтылып жатат. Максаты ушул иштин арты менен министр Кашкар Жунушалиевди жаманатты кылдырып, ордун ээлөө экен. Бирөөгө оргассаң тайызгазды өчө эле. Кашкар Жунушалиев өзүнүн натурасы башкача адам. Интригага аралашпайт, чыныгы генерал. Канчалаган тепкичти басып өттү, бирок бир жолу да интриганын кулу болгон эмес экен. Сүйүн Өмүрзаков деле бир сырдуу адам көрүнөт. Кайдагы бир бузукулардын айынан милициянын ичиндеги кырды бычак абалды курчутпай, акыл эстер менен болуш керек эле. ИИМдин ичиндеги бөлүнүп жарынуу, трайбалисттик, жердешчилик илдет күчөп жатканы абдан өкүнүчтүү жана коркунучтуу. Бийлик биз жактан деп эле чокчоңдой бербеш керек коя, арыдан бери болуп кыргыз элинин коопсуздугу менен алектенсеңер урматтуу генералдар. Улуттук банктын төрагасы Толкунбек Абдыгулов уятсыйыттан кийин төрөлгөн такыр эле башка планетадан келгенине окшойт. Дегенибиз 5,5 миллион насыя алып, 4,824,000 сомун ошол өзү жетектеген улуттук банк кечип салыптыр. Эми бул эмне деген шумдук? Абийирсиздиктин жеткенчеги ушул эмеспи? Өзүнүн алган жылдык айлыгы элге миллиондорду чапчыйт. Анананын үстүнө сууда алып, анананы болбогон шылтоо менен кечиртип, май кармаган бармагын жалайт болуп, жыргай берген акылга сыйгыс иш. Эл арасында жөнөкөй жарандар 50 000, 100 000 насыясын төлөй алышпай күрөөгө койгон мүлктөрүн тарттырып жиберишип сыздап жаткандар канча. Кудайды караш керек да, Абдыгулов элден башкача ыйыкпы, каалаган жерге сыйып чычса да, жолго имаратка кирип жатып алса да, аздектеп ыйык туткан Индиянын сыйыр уюу болсо да эмне болуптур? Мындай акмакчылыкка бийлик көз жумбай чара көрүшү милдет. Мыйзамдуу түрдө кечилген деп ооздорун куу чөп менен арчыган. Мамлекеттин каражатын жогорку кызматта иштегендер ар кандай жолдор менен ичип жей берсе жарашат дегенге жол ачат. Бул деген мыйзамдуу коррупция. Толкунбек Абдыгулов сууданы төлөй албай калгыда итке минип калган жарды эмес да. Демек алган акчасын мамлекетке кайтарууга тийиш. Толкунбек мырзанын жолун башкалар жолдоп, мамлекетти сызга олтургуза берсе жакшыбы? Мындай болбойт го. Кыргызстанда өндүрүлгөн алтындын 99,9% Улуу Британияга экспортолот. Өлкө ошондой эле Туркия, Италия жана Кытайга азыраак өлчөмдө алтын сатат. Бул тууралуу Речнум сайты жазып чыкты. Экономика министри Олег Панкратовдун айтымында өстүбүздөгү 2018 жылдын январынан август айына чейин Кыргызстан 22,1 миллиард сомго алтын экспорт кылган. Бирок экономика министри өлкөдө алтын өндүрүү темпи төмөндөгөнүн кошумчалады. 2018 жылдын январ айынан сентябрга чейин кыргыз алтын мамлекеттик ишканасы 36,6 килограмм алтын өндүргөн. Бул көрсөткүч 2017 жылы өндүрүлгөн алтындын суммасынан 22,4% төмөн. Ал эми кумтор 2017 жылы 17,5 тонна өндүрсө, бул жылдын аягына чейин 16 тонна өндүрөрү маалымдалган. Эскерте кетсек, 2017 жылда Кыргызстандын Улуу Британия менен соода жүгүртүүсү 14,4 миллиард сомдон ашкан.
Мунун ичинен 13,3 миллиард сом алтын менен күмүштү түзөт. Ал эми Улуубританиядан Кыргызстанга болгону 1 миллиард сомго гана товар импортталган. Кыргызстандын 2017 жылдагы сырткы соода жүгүртүүсү 442 миллиард сомду түзөп, ал 2016 жылдагы караганда 12,5% жогорулаган. Муну менен кошо экспорт 13,8% өскөн, ал эми импорт 12% жогорулаган. Сиздер интернет сайттарына кызуу талкууну жараткан маалыматтарга ортоктош болдуңуздар. Эскерсе, мында кеткен материалдар 7-каналдын көз карашын билдирбейт. Иш чумалыгыңыздар ийгиликтүү улансын. Саламатта туруңуздар.